Достор продюсердик борбору тартуулайт. Кыргыз деген улуу эл, караткан, кылган иши кезиге бүт тарыхтан кыйын элбиз, дүйнөнү багыткан. Биик жанып жылдызы, суктандырып адамды, билим алып кыргызы, алыс таштап адамды, багынтабыз буйруса адамды. Кыргызым менин, болоюн менин, өнүгөсүң менин, мен ишенем. Берекем бейиштей бииктейсиң, мен ишенем. Окусаң дүйнөгө колдоо күчүң барында, унутпагын, кыргызым, Манас жашайт каныңда, кайдыгерлик кылбагын баарына. Алып күчтүү улуу, армандарга чөмүлбө, алакандай кыргызым, айланайын өлүмгө, биз жашайбыз бейиштин төрүндө. Алга, Кыргызстан! Бар бол, Кыргызстан! Урматтуу кечиңиздер менен, урматтуу айла жана мырзалар, сыйлуу болгон кадырлуу меймандар, берекелүү улуу державанын экинчи борбору, хандардын мекени Санкт Петербург шаары, жалпы кыргыз мекендештер, мына бүгүн сиздер менен биргеликте мен, Аман Ибраев, жана ошондой эле продюсердик «Достор» студиясы, өзгөчө «Браво 2021» Нур телерадиокомпания менен биргеликте жыл мыктыларын бүгүн ушул жерде аныктайбыз. Андыктан баарыңыздарды бүгүнкү кечеге кош келипсиздер демекчимин. Эй, кыргыз, кыргыз, карасатка бай кыргыз, дүйнө жүзүн багындырып келаткан кыргыз, эр жигит алышпагын балбан менен, балбанды сен чала албайсың чалган менен дейт. Балбандары бар кыргыздын, тарыхы бар кыргыздын, кыргыздын кыргыз тили бар, кыргыздын ислам дини бар, кыргыздын берекелүү Кыргызстан деген тоолу, мөңгүдөн суу ичкен Кыргызстан деген жери бар. 7 миллион калкы бар, 150дөн ашуун улутту өз мекендеп атырган. Ал эми 7 миллиондон 3,5 миллион кыргыз Кыргызстанда. Дүйнө жүзү боюнча санап келсең, 11 миллиондон ашкан кыргыз. Эй, бул кайсы кыргыз? Билбесең, билип ал, кыргыз. Ал те Өзбекстандагы 100 миңден ашкан кыргыз. Казакстанда көптөгөн кыргыз. Американын Нью Йорк, Вашингтон, Чикагосундагы мигрант кыргыз. Өзгөчө Памирдеги памирлик кыргыз, Кытайдагы кытайлык кыргыз, Турциядагы кыргыз, анан эстеп коюңуздар, меймандар, Россиядагы 1 миллиондон ашкан кыргыз, Санкт Петербургдагы 40 миң кыргыз. Ассаламу алейкум! Мына бүгүн эми көрүп тургандай, биринчи жолу Санкт Петербург шаарында жыл мыктыларын аныктайт. Мен ушунчалык кубандырган кени биздин мекендештерибиз. Бүтүн жерде жүрсө дагы, өз мекениндей өзгөчө кыргыздын кара салтын, ошол жерде өнүп өсүп, көптөгөн чыгандар бүгүн аныкталды. 40 000 адамдын ичинен болгону 60 инсан алдыга озунду. Буларды бүгүн биз сиздер менен биргеликте аныктайбыз. Андыктан биз бүгүнкү кечени ачык деп жарыялоо үчүн бүгүнкү кечебиздин эң мыкты улуу инсандарын алдыңыздарга чакырабыз. Андыктан, урматтуу айымдар жана мырзалар, мен мына ушундай ыйык сахнага өзгөчө Санкт Петербург шаарындагы кыргыз диаспорасынын төрагасы, ак сакалыбыз, көптөгөн кыргыздарга ар дайым өзүнүн акыл насаатын айткан инсан, мен ойлойм, аны шаңдырап кол чабыш керек деп, урматтуу Кутубаев Кочкорбай Каңтарбаевич чакырам. Среди нас очень наши уважаемые гости есть. И слово предоставляется заместителю руководителя секретариата Совета МВ СНГ, директор Международного института мониторинга, развития демократии, парламентаризма и соблюдения избирательных прав граждан государств, участник МП СНГ Мушкет Иван Ильич. Санкт-Петербург шаарындагы консулдук бөлүмдүн башчысы Рустам Абдиганиевич Шерипаев мырзаны чакырам. Жана ошондой эле мына ушундай консульствонун кеңешчиси, урматтуу Азамат Мамышев Медетбекович мырзаны да чакырмакчымын. Бул инсандар менен биргеликте мына бүгүнкү кечени уюштуруп, кыргыздардын башын бириктирип, дүйнөгө даңа салган инсандардын бири Достор продюсердик борборунун жетекчилери Атамбиев Болотбек жана ошондой эле Борботоев Тилек мырзалар, келип коюңуздар. Мына ошондой диаспоранын башын бириктирип, кыргыздардын менен ар дайым жакшылыктарда бирге өбөк болгон, жөлөк болгон, тирек болгон, бүгүнкү кечеге жарык нур чачкан инсан, диаспоранын төрагасы, урматтуу Кочкорбаев Каңтарбаевич деп сөздүн кезеги. Рахмат, иним. Урматтуу кыргызстандык жердештерим, Санкт Петербург шаарында жашап жаткан, ушул майрамга куш келипсиздер. Мына бүгүн биздин активист жигиттерибиз ушу диаспоранын мүчөлөрү болуп, өзүлөрүнүн мындай жакшы жактарын көрсөтүп, баарыбызды жаңы жылдын астында баарыбыздын башыбызды бириктирип, мына бүгүн жакшынакай күн тартуулап отурат. Мына баарыбыз муну көрүп турасыздар. И эң биринчиден бул жерде айтып кетерим, бул жерде наам алгандарды чын жүрөктөн куттуктап кетким келет. Наамыңыздар ар дайым ушу наамга татыктуу жигит кыздардан, врачтардан болуп жүрө беришиңиздерге чын жүрөктөн тилектешмин. Ошондой эле эмдиги жылы, кудай кааласа, мындан дагы артык ушу наамга жетишкендер көп болсун, ушундай жакшылыктарыбыз көбөйө берсин. Ушу Россиянын экинчи борбору Санкт Петербург шаарында жүрүп, өзүбүздүн культурабызды көрсөтүп, бул жерде эң кыргыздын каймактары чогулуп отурганыбыздарды көрүп, күбө болуп турабыз. Баарыбыздарга ден соолук, жаңы жылда жаңы ийгиликтер, жаңы жылыбыз жакшылыктын, токчулуктун, молчулуктун жылы болсун. Баарыбыздын наамыбыздар куттуу болсун. Жана ошондой эле биздин арабызда биздин сыйлуу коногубуз бар, урматтуу кыргыз элибиз, меймандос, келебиз, келиңиздер, мүмкүн болсо, мындай жүрөктөн шандыра кол чабабыз. Ваши бурные овации. Слово предоставляется Иван Ильичу Мушкет. Добрый вечер, дорогие друзья. Приветствую вас от имени секретариата Совета Межпарламентской ассамблеи. Межпарламентская ассамблея – это уникальная организация, главной задачей которой является разработка модельных законов, которые затем имплементируются в национальное законодательство. Мы с вами говорим потом после этого на одном юридическом языке, живем в правовом поле. Я много раз был в вашей стране, за последний год четыре раза. Я влюбился в вашу страну, ваш народ прекрасный, у вас красивая страна, красивые прекрасные люди. Я очень благодарю руководство Кыргызского национального университета, который пригласил меня, имени Баласагена, которые пригласили меня, и мне довелось прочитать лекцию студентам этого университета. Очень горжусь этим. Я в преддверии Нового года хочу пожелать вам удачи, здоровья и успехов. То, что вы делаете, работаете в России, вы здесь свои результаты, своим трудолюбием, мы это ценим. Спасибо вам большое. С наступающим вас Новым годом! Жаңы жыл жашылдуу жыл болсун, ар бирге бак консун, кур консун. 2022-жыл Борз Арстан жылында ар бир мекендешибиз, ар бир Санкт Петербург шаарында кандай улут болбосун, өзгөчө мына ушул отурган инсандардын баардыгында үйүндө минимум бештен үй, 100 миллиондон акча, главный ден соолук болсун дейм. Сөз болбой, урматтуу айма жана мырзалар, сөздүн кезегине мына ушул биздин элчибиздин өкүлү, өзгөчө бөлүмдүн башчысы болгон Рустам Абдигалиевич Шерифбаев мырзада сөздүн кезеги. Саламатсыңарбы, Санкт Петербург шаарында жана Ленинград облусунда жашап жана эмгектенип жаткан биздин урматтуу мекендештерибиз! Бул абдан кубанычтуу, мындай долбоор Санкт Петербург шаарында биринчи жолу өтүп жатат жана ошондуктан биздин уюштуруучуларга ыраазычылык билдирип кетебиз. Ушундай жыл аяктап жатканда баарыбыздын башыбызды бириктирип, ушундай жакшы мааракени өткөрүп жатканыңыздарга. Ошондуктан бүгүнкү күндө жакшы маанайда баарыбыз тосуп, күбө болуп, жакшы отуруп кетели жана ошондой эле биздин 60 кишибиз, жылдын эң мыктыларыбыз бар экен. Аларга чын жүрөктөн ден соолук, кылып аткан иштерине ийгилик каалап кетермин жана буюрса, эмки жылы мындан да көп болот деп мен ойлойм. Баарыбыздарга жаңы жылыңыздар менен куттуктап кетем, баарыбыздарга чын ден соолук жана кылып жаткан иштерибизге ийгилик каалап кетем. Рахмат чоң. Мындай иш чараны өткөргөндүн эң бир жакшы жактары бар, анткени меймандар көбүнчө биздин мына Россияда жүргөн мигранттарды көбүнчө жүргөн кээ билбеген инсандар мигрант болуп жүрөт экен, кыйналыптыр деген сөздөрдү көп билишет. А бирок мына жерде отурган инсандар өзгөчө бүт ийгиликке жетишип, мына ушундай кыргыздын экономикасына керек болсо салымын кошуп, ар дайым жүрөктү кубандырып, үй бүлөсүн кереметтүү кылып багып, өз мекенинде жүргөндө, отурганда суктандырып турат. Демек, сиздерге чоң рахмат, Аллахым бере берсин. Мен сөздү улайм алыңыздарга. Сөздүн кезегинде ошол консулдун кеңешчиси Азамат Медетбекович Мамышев мырзада сөздүн кезеги. Кутмандуу кечке менен, урматтуу мекендештер! Бүгүн аябай чоң иш чара жүрүп атат. Жылдын мыктысы деген номинация менен Санкт Петербург Браво достор продюсерлик борбору уюштуруп, буга жалпы баардыгыбыз куттуктоо менен жана келип бергениңиздерге аябай чоң рахмат. Жыл бүтүп, жаңы жылдын алдында турабыз. Ошол жылдын аягында ошонун жыйынтыгын карап и мыкты деген номинанттарга ээ боло турган адамдарды бүгүнкү күндө ушул жерден көрө алабыз деп мен ойлойм. Рахмат. Анан ушул эки жигитке ыраазычылыгыбызды билдирип коелу. Рахмат, ушу диаспорадан арасынан чыгышып, ушундай бир чоң маареке өткүзүп атышса, мен жаңылышпайм. Рахмат. Бул нерсе бүт уюштуруудан ата бабаларыбыз дагы билесиздер, туугандар, ар тараптан биригип, бир журт болуп, бир эл болуп, ар дайым душман келсе тик туруп, ар дайым кыргыздын биримдигин каалап келген. Демек, мына ушундай биримдикти бүгүн түзүп турган, өзүнө бек, эч качан ичинде сактабаган кек, бул жерде уюштуруу тобунун дагы бир инсаны турат, аты мистер Тилек. Келиңиз. Кутмандуу куш кечиңиздер менен, урматтуу коноктор! Биринчиден, биздин биринчи иш чарага келгениңиздерге чоң рахмат конокторго. Жана ошондой эле мен дейм, баарыңыздарды алдыңыздарда келаткан жаңы жылыңыздар менен куттуктап кетем. Мына кечээ күнү өтүп кеткен биздин мигранттардын байрамы менен дагы бир сөз куттуктап кетем силерди. Жана ошондой эле Кыргыз Республикасынын эгемендүүлүгүнүн 30 жылдык майрамы менен дагы ушул моменттен пайдаланып куттуктап коеюн. Ушул келгениңиздерге чоң рахмат жана ушул кечени, Санкт Петербург Браво кечесин ачык деп жарыялап коюңуздар. Рахмат. Бул жигиттин айткан сөзү ок. Мен ушул жигитти карап турам, анткени жүрөм ар дайым болот ток. Келгиле, сөздү мен берейин. Жигиттин гүлү мистер Болот мырза турат алдыбызда. Уюштуруу тобундагы милицияны. Куш кечиңиздер менен, ардактуу, урматтуу коноктор! Бул жерде кубанып турабыз. Азыр бүгүнкү «Достор» продюсерлик борборунун тушоо кесүү, ачуу аземи отурат. Бунун эң бир жаңы негизги себепкери Санкт Петербург Браво долбоорунун Санкт Петербург шаарына келип, чоң эшигин ачып, мыктыларга өзүнүн эшигин ачып турганга абдан кубанычтабыз. Ошого ушул «Достор» продюсерлик борбору себепчи болгонуна биз үчүн абдан чоң сыймык. Бул жерде отургандардын баардыгы, ар бир номинация өзүнө баардыгы татыктуу. Куш келипсиздер! Бүгүнкү кечени мыкты деңгээлде колдоп беришиңерди сурап. Баарыбыз өз мекенибизден миңдеген чакырым алыста жүрөбүз. Мына арабызда биздин сыйлуу конокторубуз турат. Демек, урматтуу, микрофонду мен диаспоранын төрагасына сунам. Биздин мероприятиябызды ачык деп жарыялашка уруксат бериңиздер. Чоң рахмат, урматтуу, жалындуу мырзалар, спасибо вам большое. Анда эмесе келиңиздер, орун, бирок мен бир инсанды бул жерде мен алып калайын. Урматтуу Рустам Абдиганиевич, сиз кетпей турсаңыз. Кана, келиңиздер, анда эмесе сиздер баарыңыздар орун алып. Урматтуу айымдар жана мырзалар, биз көп убакыт албайбыз, анткени биринчи бөлүктөгү убакыт 18 номинация. Наамдар алынганда, сөзсүз түрдө жакыныңыз болот, таанышыңыз болот, мүмкүн, сиз күткөн инсан болот. Колду чаап, мына көрүп тургандай, Кубаты Продакшн студиясы, өзгөчө Асад Медиа Продакшн, Москва, ары жагы Кыргызстандан келген медиа тармагындагы эң мыктылар, ары жагы Асад Медиа Ютуб каналынан, Инстаграм, Фейсбук каналдарынан күч чагылдырылмакчы. Биз бул жака биринчи 18 наамдын ээлерин аныктайбыз. «Мыкты хирург» номинациясы. Мыкты хирургдун көзү бүркүттүкүндөй, жүрөгү арстандыкындай, колу жумшак айымдыкындай болот. Карагылачы, Санкт Петербургдагы биздин ак алачан мекендешибиз ким болду мыкты хирург? Нарматов Даулет, Даулет Нарматов, лучший хирург года. Ваши бурные овации, аплодисменты, кол чабуу менен, урматтуу айымдар жана мырзалар. Рахмат, ийгилик каалайбыз сизге. Анда эмесе кызыл килемче менен биргеликте сиз да бизден бул жака баргандан кийин өзгөчө дагы интервью алышмакчы. Жана кызыл килемче менен кол чабам, туугандар, келиңиздер, биринчи мырза. Экинчи номинация бизде. Ушуну уюштуруп жаткан «Достор» продюсердик борбору, Тилек байке жана Болот байкелерге чоң ыраазычылык билдирем. Жана биринчи жолу Санкт Петербургда иштеп жаткан иштеп жаткандардын, биздин ошолорду аныктап, эң мыктыларын аныктап, ушундай мероприятие өткөзүп атканына биз аябай ыраазычылыгымды билдирем. Чоң рахмат, буюрса, ишиңиздерге дагы ийгилик, ошондой эле дагы мындай мероприятияларды дагы көп көптөн өткөзө бериңиздер. Чоң рахмат. Быйыл Россияны багындырган. Таттуу жагынан, кондитер жагынан биздин мекендеш болгон мыкты кондитер Айгерим Ибраимова. Вот перед вами лучший кондитер. The best, the best. Баракелде, мына ушундай колунан өзгөчө таттуу даамдар жаккан сизге ийгилик каалайбыз. Кызыл килемче менен төр жакка, ар жактан биздин кесиптештерибиз бар, жол көрсөтмөкчү. Ушундай чоң мааракени уюштуруп, ошо кыргыз элди бириктирип, башын бириктирип, ушундай мероприятие өткөрүп атканына аябай чоң ыраазычылыгымды билдиремин. Дагы ушундай мероприятияларды өткөзүп, кыргыздын мыкты жигиттерин, кыздарын, уул кыздарын тандап, ушундай эмелерди өткөзүп жүрө берсин. Бул инсанга эч качан ишибиз түшпөсүн, но табияттан түшүп калышыбыз мүмкүн. Мыкты уролог Акунбек Ромашев. Лучший уролог года. Акунбек Ромашев. Сулуулук, кийинки номинация. Сулуулук дүйнөнү сактайт. Сулуу болгон жакшы. Мастер перманентного макияжа. Но бизде алып тамактан көп инсан ат салышкан, бирок арасынан суралып бирөө чыккан. Асель Шадыбекова. Баракелде, ишиңизге ийгиликтер коштосун дейм. Жакшы сөздөр жүрөктү алды, телефонго, фотоаппаратка тарткыла. Сүрөтүм буюрса түбөлүккө эстеликке калды. Рахмат сизге. Биз улайбыз, урматтуу меймандар, мамлекеттик кызматтер деген номинация мени өзгөчө кубандырууда. Мен өзгөчө ушул Россия жерге Кыргызстандын эмеси боюнча биринчи жолу алып атабыз. Ушуну уюштурган Достор продюсердик мырзаларына да терең ыраазычылык. Ошо кирип келген жаңы жылыңыздар менен баарыңыздарды, эмне дейбиз, аман болойлу, кыргыздар, бар болойлу. Быйылкы жыл жакшы жылдардан болсун. Мыкты мамлекеттик кызматкер. Бул номинацияга, точнее, бул номинациянын жеңүүчүсү Нурбек Сатыбалдиев. А вместо Сатыбалдиева Нурбека выходит Иван Ильич Мушкет. Көрүп тургандай, биздин ал мырзабыз азыркы учурда Кыргызстанда жүргөнүнө байланыштуу, мына кесиптеши жакыны чыгып отурат. Бар болуңуз, спасибо, рахмат, ийгилик каалайбыз. Дорогие друзья, в Межпарламентской ассамблее Жогорку Кенеш представляет истинный сын вашего народа Сатыбалдиев Нурбек Абдурашидович. Я знаю, что, как только началась эта вот страшная болезнь, был создан оперативный штаб. Я знаю, каких колоссальных усилий человеческих, эмоциональных, физических было им затрачено. Я знаю, что также с ним вместе работали и члены оперативного штаба, которые в большинстве своем находятся здесь. Благодарим вас за эту работу, за помощь, которую вы оказали людям, своим землякам. Большое вам спасибо. Ну, а Нурбек Абдурашидович, он, к сожалению, сейчас в командировке. Я эмоции нашего зала передам. Спасибо. Рахмат чоң. Ар бир биздин ак халатчандарыбыз элге ар дайым ден соолугу менен күрөшүп келишмекчи. Улайбыз, жылдын мыкты медициналык борбору. Мен сурап билгенден караганда, аябай көп, бирок арасынан сөзсүз түрдө бирөөсү мыкты болуш керек. Ал Азимет медициналык борбору. Жакшы эмес. Мына карагылачы, түгөлдөр, баракелде, сүйүүңүздөр. Урологдун келинчеги менен биздин той. Ден соолук. Урматтуу Акылбек Карамашев, келинчегиңиз дагы медицина тармагында иштейт, биргеликте чогуу иштейт экен. Ийгилик жаратыңыздар, рахмат сиздерге. Эми кийинки номинация, туугандар, мастер ногтевого сервиса. Кийинки биздин ушундай наам Динара Супуева. Токтогула, басып келгенде кол чапканыча. Рахмат. Мен көптөгөн шаарларда болдум, бирок Санкт Петербургка келип Мен аябай кубанып турам ушундай номинация алганыма. Аябай прям, билбейм, очень очень радуюсь. Мыкты ишкер мырза, Турганбаев Кайрат. Ишкер мырза. Өзүм караганда айтайын, бир гана Санкт Петербургда эмес, Кыргызстанда көп кайрымдуулук иштерди жасап жүргөн жигиттердин бири. Ар дайым элге болгон ишенич, ишиңизге ийгилик каалайбыз. Кана, кол чала менен бар болуңуз. Бирок статистика боюнча азыр ишкерлердин арасынан мырзалар көппү же айымдар көппү деген суроо туулган болсо, 60% айымдар көп деп коет экен. Ишкер айым номинациясы менен Розала Бөзайра, мыкты ишкер айым наамынын ээси. Баракелде. Көрдүңүздөрбү, ишкер айымдардын бул жактан чыгып аткан эле чыкканын байкап турмуздар, чыгышы башкача эжекемдин. Ден соолук каалайбыз, эжеке, ишиңизге ийгилик каалайбыз. Негизи анда Аллахым калды ар бир инсанга бербейт. Калы бар адамдар же таланттуу болот, же бай болот. Биринчиден, кирип келе жаткан жаңы жыл менен жалпы кыргыз журтчулугун, жердештерди куттуктап кетким келет. Баардыгынын өмүрлөрүнө, ден соолуктарына, тапкандарына, ыймандарына, иштерине Алла Таалам береке берген болсун. Анан бул мааракени уюштурган эр азаматтарга мен аябай ыраазымын, ыраазычылык билдирем. Алар да ушуну менен эле токтоп калбастан, мындан да көп көп мааракелерди уюштурушсун. Баардыгыбыз ушу алыста жүргөн кыргыз журтчулугун бөөдө кырсыктан алыс болуп, мекенибизге, Алла буюрса, жакшы жетишкендиктер менен барып алайлы. В номинации лучший невролог Бүркүт Худикеев. Прям аты өзүнө кум жанаштуу, туугандар. Бүркүт Худикеев мырза, куттуктайбыз. Кыргыздардын баарын колдоп, ушундай чет өлкөдө жакшы барктап, баалап, сыйлап, бүт кыргыз элини башын бириктирип чогултуп отурганыңыздарга чоң рахмат. Толкундануу болуп атат, сонун, ыраазыбыз. Ошол калган наам алгандардын баарына кут болсун. Силер да келе жаткан жаңы жылыңыздар менен баарыңыздарга ийгилик каалайбыз. Чоң рахмат. Жылдын курулуш компаниясы, строительная компания года, ООО ГКС Сервис. Караңыздарчы, мына ушундай биздин бүтүн жерде, улуу державада жүрүп, мына ушундай курулуш менен алектенген кыргызымдын жигиттери турат. Калыңыздар да, меймандар, кол чабуулар. Баракелде. Ассалому алейкум, урматтуу кыргыз элим! Биринчиден, мына кирип келе жаткан 2022-жыл жолборс арстан жылы менен бүт баарыңыздарды куттуктайбыз. Келерки жыл тынччылыктын, аманчылыктын, токчулуктун жылы болсун. Анан жана ошондой эле мына «Достор» продюсердик борборуна терең ыраазычылыкты билдиребиз, ушундай номинацияларды берип, мыктыларды тандап, ушундай кече уюштуруп берип атканына. Балбандары, мен айттым, дүйнөнү багындырууда бокс, күрөш, греко рим эркин күрөш, ММА, эрежесиз эр уруш, кыргыздар ар дайым алдыда, эч кимге бербейт. Улак десең улак тең, муш десең муштар, а бирок аларды машыктырган инсандар бар, мыкты машыктыруучу, лучший тренер Махамат Закир Капагов. Спорт бул ден соолук, спорт бул өмүр, спорт бул өзүңдү эркин сезүү, спорт бул искусство го айтып берет. Меймандарды мына көрүп тургандай, машыктыруучу кыргыз жигиттеринин ар дайым бел байланышына салым кошкон инсан. Ийгилик сизге! Ассаламу алейкум! Сиздердин буну алганыбызга аябай толкунданып турабыз, себеби бунун аркасында аябай чоң чоң ийгиликтер бар. Ушума канчалаган, ар бир иштин аркасында канчалаган мээнет бар дегендей, бунун аркасында дагы ушунчалык мээнет кылып, ошону баалаган үчүн рахмат. «Алтын калем» наамына татыктуу инсан Гүлмира Абжапарова. «Алтын калем» наамынын ээси Гүлмира Абжапарова алдыңыздарда. Эжеке, куттуктайбыз! Дагы бизде биринчи бөлүктөгү аз гана инсандар калып атат, бирок экинчи бөлүктө дагы улайбыз, меймандар. Жылдын мыкты, Санкт Петербург шаары боюнча жылдын мыкты инсандарын ушинтип сыйлап отургандарына чоң рахмат, ыраазычылыгымды билдирем. Меймандар, ишиңер түшпөсө дагы, тишиңер сөзсүз түшөт. Стоматолог, мыкты тиш дарыгери, лучший стоматолог года. Фамилиясы дагы необычный: Ташиев Бекзат. Меймандар, эң бир сонун кесиптин бири ушул. Африкага барсаң деле, тил билбесең деле иштей бересиң да, тоонун башына чыксаң деле жумуш болот. Вот стоматолог. Баракелде! Уюштурган уюштуруучуларга чоң рахмат. Ушул мекендештерди, кыргыздарды чогултуп, бири бирибизди ошо таанып билип, ушу талаада жүрөбүз. Эми эмне дейбиз, эми баарына иштерине ийгилик, главный ден соолук, ушу оорушпасын, тынччылык, аманчылык болсун, аман эсен мекенибизге кайтайлы. Мыкты терапевт, терапевт года Гүлмира Сариева, Санкт Петербург, Кыргызстан, барбызбы? Меймандар, эми тамашалап турган жакшы. Неожиданно болуп калды да, ушундайды күткөн эмесмин, бирок аябай кубанычтамын, что ушундай эме көп көп болуп турсун. Действительно, биздин кыргыз мекендештер бияка келип иштегенде дагы ошондой татыктуу болуп, ушундай сыйлыктарды алып турганга мен тилектешмин. И келаткан жаңы жылдыздар менен баарыңарды, мекендештерди куттуктайм. Эркектердин 95 пайызы ушул кесиптин ээси болгонун каалашкан, но, увы, боло албады. В номинации «Лучший гинеколог». Мен туура эле, мында бул мен деле болуп келген. Канча? Ханзада Абдилбаева. Эң мыктынын мыктысы. Мына көрүңүздөрчү, туугандар, улуу башын кичи кылып, көрүнгөнү жапжаш биздин эжекебиз. Өмүрүңүзгө өмүр, ден соолук. Канчалаган мына ушундай биздин мекендештерибизге өзүнүн жардамын аябай келаткан инсандардын бири. В номинации KG «Недвижимость» гүл. Гүл адамга өзгөчө бир сезим тартуулайт. Мына гүл берген айыбызга чоң рахмат. Номинацияларды уюштуруп, ушул даражага алып келип, бизди ушул жерге чогулткан Браво компаниясына аябай чоң рахмат. Питер шаарында биринчи жолу болуп атат. Рахмат баарына. Ошо өзүм бул жерге ден соолук издеп келгенмин, ден соолугум операция болуп, бирок ден соолуктан жакшы болуп, ушул Питер шаарында эмгегимди улантып жатамын. Бир жыл болду келгениме, а так 37 жылдан бери гинеколог болуп иштейм өзүм. В номинации KG «Недвижимость». Меймандар, мына KG «Недвижимость» эми бизде дагы ушундай наамга татыктуу инсан, ал Самара Нарматова. Самара Нарматова. Рахмат. Ал эми бул эжекебиз биздин ушул Кыргызстандан келген мекендештерибизге, ошо биздин Россиядагы кандай гана жер болсун, үй менен камсыз болууга өзүнүн чоң салымын кошкон инсан. Меймандар, бара болуңуз. Көрдүңөрбү, ниет ак бул инсандын. Бул инсандын тилеги дагы ак, баскандары так, анткени өзүнө болуп өтө сак, кийим дагы ак экен, туугандар. KG «Недвижимость» агенттиги бүгүн аябай кубанычта. Алдыда дагы, кудай буюрса, көптөгөн мекендештерибизди турак жайлуу кылып, кыргыз элине, баардык мекендештерибизди турак жайлуу кылуу биздин максатыбыз. Ар бирибиз өзүбүздүн үйүбүздө жашаган бул эң сонун, сөз менен айтып жеткире алгыс бир сонун неме. Ошон үчүн баардыгына келе жаткан жылда ар бир биздин кыргыз жарандар өзүнүн жеке турак жайына ээ болушуна тилектешмин. Мыкты спортчу. Мен ушуну англисче которуп бере алам. The best sportsman. Лучший спортсмен года. Давайте мындай чакырам. The best sportsman of the year. Ladies and gentlemen, I will invite to sing Mr. Лаляев Алмазбек. Да. Баракелде, сизге чоң рахмат, ишиңизге ийгилик каалайбыз, урматтуу айымдар, урматтуу мырзалар. Бүгүнкү кече бир гана ушундай гана нам менен. Бүгүнкү ушул нерсени уюштурганга биз аябай чоң кубанычтабыз. Мындай нерсени биз мээнет кылчубуз, албасак керек кыргыздардын атынан деп ойлочубуз. Аллага шүгүр, ушуну уюштургандарына баарына чоң рахмат. Кийинки номинация «Лучший друг». Эң мыкты дос наамына ээ болгон инсан, аны мен берем. Мой друг Самир мырза. Салып чыгып майданы. Кыл жайнашкан таймаштарда, жанын берип кармашканда шер. Көтөрүлдү өргө чап, жанашууда жыйырмай. Кыргыздан жаралган тиреги бол сыйлыгы улуу жолдо жаратман. Кылымдардан азалан мураскер жеңүүчү. Абийирден куралып, намыска бек жаралган, батасы бар элиң үчүн, жериң үчүн көккө жетип күйүп жан. Кыргыздан жаралган тиреги бол сыйлыгы улуу жолдо жаратман. Кылымдардан азалан мураскер жеңүүчү, жеңүүчү. Чоң рахмат, кечеңиздерге улансын, келе жаткан жаңы жылыңыздар менен. Рахмат. Замир мырза. Экинчи бөлүгүн баштоонун алдында турам. Ал эми наам алгандар наамыңыздар болсун дейм дагы, кийинки наам алгандарга өзгөчө сыйлыктарын тапшыруу үчүн мен мына биздин консулубуздун кеңешчиси Азамат Медетбековичти мен бул жака чакырам. Келиңиз. В номинации «Лучший врач-косметолог», мыкты косметолог дарыгери, Аида Байсекеева. Аида. Ушул учурда биздин өзгөчө түздөн түз берип жаткан мекендештерибиздин дагы көбү көрүп кубанышында. Андыктан баарыбыз сизге ийгилик каалайбыз. Кийинки нам биздин талабыбызды талашкан Кыргыздарды чогултуп, эмки жылы да мындан да көп кыргыздар наамдарга ээ болсун. Баарыңыздарга чоң рахмат. Такты так, акты ак деген мыкты юрист. Лучший юрист года. Таалайбек Абдиев. Юрист болуш үчүн бир эмес, төрт беш тилде, анан ар дайым өзүнүн жумушун так билген, илим билимге умтулган илимдүү инсандар гана мыкты юрист болот. Перед вами ошол юрист. О, браво, баракелде. Кийинки номинация мага жагууда. Бул менимче, бул сыйлык, бул 14 жылдык менин мээнетим. Бул жакта биздин кыргыз жарандардын, кыргызстандыктардын укугун коргоп, эртели кеч колдон келген жардамдарды, аракеттер кылып жүрөбүз. Ошону мына бүгүн коомчулук белгилеп жатат, абдан кубанычтамын. Бул жылдын адамы, человек года. Демек, кайсыл инсан мен көргүм келип? Санкт Петербург, 2021 жыл, жыл мыктылары, человек года, жыл адамы, Кутунаев Кочкорбай. 40 000 кыргыздын чакасы, 40 000 кыргыздын кучагына алган, бүт түйшүгүн мойнуна алган инсан жыл адам болуп табылып отурат. Рахмат. Бизде «Мыкты коом» деген номинация бар. Көптөгөн коомдор бар, бирок бул коомдо татыктуу болгон мен дагы жакшы тааныйм. Жети область биримдиги. Коому жыл мыктысы болуп таанылды. Жети область биримдиги. Арабызда ишкер, дарыгер ар тараптан болуп турат, бирок биз таланттарды унутпайлы. Жаш талант. Жаш талант номинациясы — Эллина Рысбаева. А, Эллина, это вы, что ли? О, Эллиночка, карагылачы, биздин кыргыз кызыбыз өзгөчө жаш талант нам алып турат. Давай, а, болду? Все. Бизде ишкер мырза, ишкер айым, бирок ошонун дагы арасынан көптөгөнү бар. Бизде бизнесмен года, ошондой эле наамга таттуу. Бизнесвумен года. Адаттан бизнесвумен. Акшола Каныбек кызы. Азыр шаарда эмес болсо керек, келбей калышат. Улайбыз. Адаттан бизде дагы да болсо көптөгөн наамдар бар. Алардын бири биздин сфера. Мыкты тойкана. Водопад. Водопад. Биз кечээ күнү болдук, аябай сонун жерге. Прям там водопад. Там чылуу. Бүт таза, тейлөө. Бар болуңуз, ийгилик каалайбыз. Кыргыздын тойлору көп болсун дейм. Мен абдан кубанычтамын. Көптөн бери мындай номинацияга катышкан эмеспиз. Биринчи жолу алып атышыбыз. Рахмат чоң, ошого бизди эл тейлеп чыгарган үчүн. Мыкты макияж адиси. Мына ушул фокусниктер. Адамды сулуу койгондор. Булар сыйкырчылар. Макияж адиси. Көрөлүчү ошол сыйкырчы кызды. Амангелдиева Айгерим. Мына алдыңыздарда. Куттуктайбыз. Мына джентльмен гүл менен тосуп алды. Караңыздарчы, какой он джентльмен, туугандар. Кызыл килемче менен. Баракелде. Биринчиден, ушул Достор продюсерлик борбордук уюмуна чоң ыраазычылык билдиребиз, ушинтип бизди мыкты кылып тандап отурганына. Баардык кыргыз элине чоң ыраазычылык билдиребиз. Ошондой эле ата энеме, бир туугандарыма, жакындарыма, мени колдоп келген баарына чоң ыраазычылык билдирем. Толкунданып турам аябай, рахмат чоң. Улайбыз, урматтуу айымдар жана мырзалар, Санкт Петербург шаары 2021 жыл мыктыларын аныктайт. Азем маданий борбору менен биргеликте бул жерде Москва тамада борборунун өкүлдөрү өзгөчө дагы чоң салым кошууда биздин арабызда. Андыктан мен азыр бул жака кийинки наамга кезек бермекчимин. Мен жаш кезде, баарыбыз жаш кезибизде активист болгонбуз, бирок активист болгону бир ай же 5 ай эмес. Өмүр бою активист болгон бул мыкты. Анткени ушундай жерде активдүүлүктү көрсөтүп, биримдүүлүккө чакырган инсандар. Жылдын мыкты коомдук активисттери. Мен азыр бир өзүм чакырам. Мамасадыков Турдубек. Если у вас проблемы с документами, обращайтесь. Ден соолук. Ал эми барыбыз биз Россия жерлесине кайерге барбайлы, тамак жатканда, азыр деле тамак жегенде китайская кухня это халал или не халал деген суроо өзүбүзгө бердик. Алар сказали, да, халал. Биз деле кубандык. Мусулманбыз, меймандар. В номинации халал эт. Рахмат ушул агабызга. Мелис Кадырбаев. Браво! Ар бир союлган жандыкты Алланын аты менен биргеликте союп, Мына ушундай таза, сиздерге халал эттерди тартуулаган кыргыз жигити алдыңыздарда турат. Баракелде! Мындай өтө деле мындай алып жүргөн эмесмин, чын айтканда. Мектепте алып жүргөм, чын айтканда, мындай отличник болуп бүткөм да, чын айткандачы. Анан бул жерде көп жыл өтүп кетти, мен эми бүткөнүмө көп болду да. Анан мага азыр башкача, дагы да мындай жаңы толкундануу болуп атат да магачы. Бизнесмен года. Дагы бир ушундай наамга Төлөгөн Турганбаев мырза. Бизнесмен года. Рахмат. Ал эми мен кийинки наамга өзгөчө басым коем, анткени мен дагы алып баруучу тамадамын. Ага, алган сыйлыгыңыз куттуу болсун. Сыйлыкты алгандан соң, албетте, эмоция болот. Ошо эмоцияңыз менен тең бөлүшсөңүз биз менен. Рахмат. Биринчиден, ушу уюштурган балдарга чоң рахмат. Ар дайым ушу элдин кызматын кылып жүрө берсин. Силерге рахмат. Ушинтип силер дагы элдин кызматын кылгыла. Ушу мынан ушунчалык сүйүнүп атам мен бүгүн. Буну алам деген ой деле жок эле. Ушу уюштурушкан экен, чоң рахмат. Ош шаарында 45-50гө жакын тамада, Жалал Абадда 25, Баткенде 23, Бишкекте 80ге жакын, Москвада 45тен көп, Санкт Петербургда мен билгенден 10го жакын тамада. Демек, баарыбыз бир сферада жүрөбүз. Тамада года. Мыкты тамада. Бул кайчы? Алмаз Чотонов. Өзгөчө фото пародист Канар Курманалиевдин өкүл уулу. Мен билгенден көп жылдар бою ушул тамадалык жерде жүрөт деген каалайм. Өзбек, казак, орус, түркмен, англичан тоже да? Тоже да. Мына. Эгерде 2-3 күндүн арасында той болсо, обращайтесь, бесплатно. Обещаешь, да? Все. Ден соолук каалайбыз. Анда биз мында мен улайм бул жака кийинки биздин наамга: Ресторатор года. Мыкты ресторандарды иштеткен мырзачайым ар дайым ушундай ташылтардын үстүндө. Ресторатор года Насретдинова Чолпон. Если вас здесь никто не знает, о, меймандар, кол чаптырыңыздар. Жолбарыс келди. Баракелде! Ден соолук, өмүр, бакыт каалайбыз. Кийинки наам бизде мыкты футбол оюнчусу. Лучший игрок года по футболу, туугандар. Эми бул футбол аябай сонун спорт түрү. Биздин Роналдо. Миртемир Зулумов. Ал эми бизде сыйлуу болгон конокторубуз, баягы аял заты ушунчалык ыйлак болот, кубанса дагы, кайгырса да ыйлай берет. Миңдеген футболчулардын арасынан мени тандап алгандарына чоң рахмат. Ошо 2006-жылдан бери Санкт Петербург шаарында кыргыз футболун өнүктүрүүгө, балдарды алып чыгууга аракет кылып жүрөбүз, ойноп жүрөбүз өзүбүз да командалар менен. Акыркы жылдары футбол өнүгүүсү өтө күч. Ошол чыгып келаткан жаш балдарга ийгилик каалайбыз, чоң чоң клубтарда ойносун ошол. Ал эми аларды эркек атты кылып турган айымдар сөзсүз түрдө бизден көп жашасын деп тилейбиз. Урматтуу сыйлуу коноктор, бизде кийинки номинация бул кайрымдуу таксопарк. Кайрымдуу таксопарк Альфа. Улан Кочаниев. Бул жака мына Улан келбей калыптыр, ордуна мага берип койсоңуз болот дейт. Асмандан чырак көрсөң, жылдыз деп бил, ак калпактуу жигиттерди көрсөң, кыргыз деп бил. Ак калпактуу кыргыздын аскадагы менен көрсөң, кийишчү келсе, эгеде душманы келсе, өлгүсү. Кышында башты үшүтпөгөн, жайында башты ысытпаган ак калпакты көрдүңөрбү? Канчалык узун, бийик көрсөткөн баш кийимибиз. Неужели ушул убакта гана бар экен? Бир гана сиз кийип кетти. А, жок, адаштым, экөө бар экен, үчөө бар экен, туугандар. Ак калпак кийгендер, аман болуңуздар. Ал эми бизде кийинки наамга кезек бермекчибиз. Бул эң мыкты футбол командасы, лучшая футбольная команда года. Это команда «Чирак». Ал эми дагы да болсо бизде уламаксыз билеги күчтүү. Биздин ушу командабыз 2014-жылы ошо футбол клуб «Чырак» болуп бекитилген. Ошол биздин тренерлерибиз, агайларыбыз, Өмүрбеков Камчы агайыбызга ошо терең ыраазычылык билдиребиз. Учурдан пайдаланып, ошол ушул кишинин эмгеги менен ушул жеңиштерге жетип отурабыз. Спортсмен года, өзгөчө эл уруш боюнча эң чыдам жигит, мыкты спортсмен Данияр Исмаилов. Данияр Исмаилов. Мен ар бир наам алган инсандарды азыр гана көрүп да, бирок мына жигит чыгып келатканда мен тааныдым. Барып алыңыз. Мен сиздин кайманатыңызды да жакшы билем. Чыңгыз Айтматов. Я же говорю. Чыңгыз Айтматов кайманат менен чыгат бул жигит, туугандар. Браво, баракелде. Көргөнүмө кубанычтамын, Данияр мырза. Канчалаган улуттук жерге чыккан, канчалаган балбатты тизде бүктүрүп, кыргыз экенин тааныткан жигитти бир ушул мырза болду. Рахмат. Ишенбесеңер, Ютубка киресиңер, Данияр Исмаилов, Чыңгыз Айтматов десеңер, чыгат, меймандар. Биринчи жолу болуп атат, мындай өтө жакшы. Буга жетиш үчүн көп мээнет кылдык. Почти 10 жылдан бери мээнет кылып келатабыз. Буга алганга чоң ыраазымын. Эмне дейбиз, айта албайм да, сүйүнгөнүмдөн кубанычтамын. Жылдын активисттерине токтолобуз. Активисттер ар дайым мына ушундай уюштурууда, ар бир кыргыз коомчулугунда кандай гана диаспоралык иш чара болбосун, тик туруп көмөк көрсөткөн инсандардын бири. Жылдын активисти Чанарбек Рахманов. Бар болуңуз, сыйлык аласыз. Эми бизде кийинки номинация «Коомдук ишкер» наам менен Алижан Максаталиев мырза сиздер отурат, меймандар. Актапта ағатайын ошондой мыкты жердин салкын багысыз, мыктылардын эң мыктысыз. Мына бүгүндөн баштап көрүп тургандай, коомдук ишкер наамын алган мыкты инсансыз. Наам кут болсун дейм, жашыңыз 100гө толсун дейм. Аллахым ошол 100 жашты берсе дагы, ден соолугу менен берсин. Көрдүңүздөр, туугандар, кандай позитивный чуркап баратат. Сөздү биз ишкөтөйлү, кийинки наамга кезек беребиз, меймандар. Дагы бир жылдын активисти Аманбек Токтобеков. Активисттерди мен бирден чакырам. Кийинки дагы бир активист Акматов Чолон. Дагы бир активист Алтынбек Сүйүналиев. Дагы бир мыкты активист Пирматов Артыгали. Пирматов мырзаны мен кетпей турсун суранам, анткени бул жерде Пирматов Артыгали мырза Жети область биримдиги, бул жети областтагы чыгандардын башын бириктирип, мен дагы ошо жети область биримдигинин катарына кошулган жигитмин. Билесиңер, кыргыз балбандары мына Бишкектен башталган болчу, мына уланып Россияны багындырды. Мына ошол биримдиктин дагы төрагасы экенин билип отурам. Кол чаап коюңдар ушул мырзага. Активист катары жети областын биримдирип, сен түндүктөнсүң, сен түштүктөнсүң деген сөздүн бурмалаганын жоготкон инсандардын бири ушулар. Кыргызбыз, бар болуңуз. Сизге чоң рахмат, ийгилик каалайбыз, меймандар. Эми Баары ушул жерде жүргөн кыргыздарга рахмат, ушунчалык мага неме кылып, ишенип, наам бергендерине. Баарына ысык салам. Ден соолукта болсун, үй бүлөсү менен тынч болуп, жакшы жакшы турмуштарда. Санкт Петербург шаарында биринчилерден болуп өтүп атат. Ошолордун алгачкылардан болуп биз ушу активист болуп көрүнүп, баягы элге чыгып калганыбызга, биринчилерден болуп келгенибизге аябай кубанычтамын. Ушу бизди көргөзүп ушул организаторлор, чоң рахмат ошол биздин организаторлорго, ушул жерде калың отурган калың элге. Бул нерсени көтөрүп, аябай чоң, өтө сонун деңгээлде өтүп атат. Ушу биздин кызматыбызды, ушу биздин эмгегибизди ушинтип баалап, ушинтип уюштуруп аткан уюштуруучуларга чоң ыраазычылык билдирем. Жалпы кыргыз элиме ыраазычылык билдирем, анткени ушундай эмгектерди айтып, сунуштап, биздин баягы кичине болсо дагы бизге стимул берип, ушундай чоң толкундоо болуп турат бизде. Алып ушу балдар, уюштуруучу балдарга рахмат айтабыз. Өтө сонун уюштурду, жакшы. Ушул мына ардактуу грамотаны, сыйлыктарды алып отурабыз. Баарыңыздарга ден соолук, тынччылык, аманчылык болсун. Дайыма биримдикте. Ушул Санкт Петербург шаарында мына биз, мен жети областтын төрагасы боломун. Ошол уюмду уюштуруп, бир иш чара алып жүрөбүз. Жакшылыктар боло берсин, ийгиликтер боло берсин, рахмат. Алдыңыздарга мен Кыз Бурак тобунун биринчилерден болгон солисткасы Гүлшарай Садыбакасы жеңгебиздин эң оң колу, Кыз Буракты Кыз Бурак кылган, андан кийин кереметтүү Бишкек жерибиздин Ош тарапка келген чек ара кызматынын подполковниги, түрк элиндеги өзгөчө кадыр баркы бар эл, Москва шаарында азыр мына ушул жакта иштеп, кыргыз жашылыктарында ар дайым кызмат кылган биздин эжекебиз бүгүн Санкт Петербург шаарында. Тосуп алыңыздар, урматтуу жолдош подполковник Чагин Ахунчанова. Санаалар уюп, сайылып канжар сезимге, сагынып сени, саргайып жүргөн кезимде, ак толкун болуп, ак шолкун болуп көрүнчү мага, периштем. Ак толкун болуп, ак шолкун болуп көрүнчү мага, көрүнчү мага, периштем. Көңүлүм эңсеп, тайызды эмес тереңди, түндүктүн суугу турганда каптап денемди, аскарым болуп, ак жалын болуп жылытчы мени, периштем. Аскарым болуп, ак жалын болуп жылытчы мени, жылытчы мени, жетем деп улам жылт эткен максат соңунан бараткан кезде, чырмалып кайгы торуна. Турчу жанымда, турчу периштем. Жанин Ахунжанова. Рахмат, бар болуңуз. Эми, урматтуулар, сиздер ойлобоңуздар, азыр биз наам алгандан кетип калабыз деп. Кетпейсиздер, анткени араңыздарда Кыргызстандын Бишкегинен, Ош, Жалал Абадынан, бул жагы Екатеринбург, Новосибирск, көптөгөн Москва шаардан араңыздарда коноктор отурушат. Мына маданияттуулук ушундан башталат. Урматтуулар, биз азыр дагы да болсо ыр кезекке кезек беребиз. Кыргыз эстрадасындагы дагы бир мыкты инсан бүгүн жол арытып ушул жака келип отурат, Ильяс Кудуретов мырза. Ассаламу алейкум, урматтуу Санкт Петербург шаарындагы мекендештер! Сиздер менен бүгүн көрүшүп турганыбызга абдан кубанычтабыз жана ошондой эле келе жаткан жаңы жылыңыздар менен чын жүрөктөн куттуктап, бүгүнкү наам ээлерин да баарыңыздарды куттуктайбыз. Кийинки боло турган чыгарманы ушул жерде отурган биздин улуу аталарыбыздын урматына жана ошондой эле ата статусуна ээ болгон жалпы инсандар үчүн бир чыгарма аткарайын, уруксат этиңиздер. Аталарыбыз бактыбызга бар болсун, аман болсун, аталар үчүн. Жашап, иштеп алыс жакта келген элем. Бала чакта убакыттар өттү го, ата. Тирүүлүк деп жанды багып, дүйнөгө азгырылып бара албадым, болбочу капа. Кечээ эле бала элем, атаке деп мен ээрчиген. Мына бүгүн болдум мен ата. Кадырыңыз эми билдим, түйшүгүңүз эми сездим. Мына бүгүн болуп мен ата. Сагынып, сагынып, сагынып атакемди мен сагынып, зарыгып жүрөмүн алыстап сизден. Атакем, атакем, берекем, сагындым го сизди. Барамын, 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 буйруса, айылга. Эске түшөт бала чагым, атакем жайып кучагын, тосуп алчу бооруна кыса. Болсом дагы азыр ата, сиз үчүн мен деле бала. Эстей берем болгондо куса. Жаш кезимде түшүнбөпмүн атакем ай айткан сөзүн. Балалуу болгонуңда билерсиң деген. Кези келип мен түшүндүм атакем ай айткан сөзүн. Мына эми болуп мен ата. Сагынып, сагынып, сагынып атакемди мен сагынып, зарыгып жүрөмүн алыстап сизден. Атакем, атакем, берекем, сагындым го сизди. Барамын, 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 буйруса, айылга. Сагынып, сагынып, сагынып атакемди мен сагынып, зарыгып жүрөмүн алыста сизден. Атакем, атакем, берекем, сагындым го сизди. Барамын, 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 буйруса, айылга. Чоң рахмат, чоң рахмат, бар болуңуздар. Кийинки наамды берүүчүнү алыңыздарга мен Москва тамада борбору. 150дөн ашын мына ушундай өнөрпоздорду башын бириктирип, бир гана Москва эмес, бүгүнкү ушул жерге дагы өзүнүн салымын кошуп, биз менен чогуу уюштуруу тобунда келип алып турат. Бир гана биз эмес, Ош Азем маданий борбору мына ушундай деңгээлде Ош Браваны ар дайым өткөрүп келет. 30-декабрь Ош шаарында, 8-январь Москва шаарында дагы мына ушундай иш чара өтмөкчү. Андыктан мына ушундай иш чараларга өзгөчө көмөк көрсөткөн мен бул жака чакырам биздин шеф Ильяс Токтобаев мырзаны. Келиңиз. Бир гана бул өзү, ойлобоңуздар, бул тамада эмес, тамадалыкка тысына дагы жок, бул продюсер. Ден соолук бар болуңуз, ийгилик каалайбыз. Биз жыл мыктыларын аныктайбыз. Анда эмесе бизде кийинки наамдар берилмекчи. Бул наамга дагы да болсо биз беш активистти чакырабыз. Булар активисттер. Жылдын активисттери: Ринат Мусаев, Каныбек Кокоев, Гапар Мацаков, Бактыбек Абдылдаев, Каныбек Орозбаев. Кетпей турасыздар, барыңыздар ушул жерге катар тизилип бериңиздер. Ринат Мусаев, Каныбек Кокоев, Гапар Мацаков, Бактыбек Абдылдаев, Каныбек Орозбаев мырзалар, кана, келиңиздер. Мына кыргыз уулдары. Ак калпакты кийгиз дейт экен. Мына, кана, келиңиз. Дагы бир мына ушундай жылдын мыкты активисти келип отурат. Бизде кийинки наамга кезек беребиз. Бул наам — мыкты фирма. Мыкты фирма — Айдар. Иштеген иш, кылган иштерибизди баалап, ушул жерде бизди баалап, ушундай сыйлык берип, бизди куттуктап, ушул жерге чоң конок кылып келип аткандарына чоң рахмат айткым келет. Ошо Кыргызстаныбызда тынчтык болсун, жалаң жакшылыктарда ушундай жакшы иштерди кылып жүрө берелик. Мыкты активист алыш үчүн биздин аркабызда ушунда Кара Суу биримдиги коому бар, Жети область коому бар. Чындыгында биз кызмат кылдык элге ошол. Мен ушул Санкт Петербургдагы биздин активист мырзаларга айткым келет: менден да мыкты активисттер бар деп ойлойм көрүнбөгөн фронтто. Мен ошолорго ыраазымын, активист болуп, колду колдон алып, жардам берип, биздин кыргыз жарандары. Лучшая фирма года. 2021, Санкт-Петербург. Айдар фирмасы. Ал эми кийинки наам. Фирмага жүк салган өзүбүздүн клиенттерибизге дагы терең ыраазычылык билдиребиз. Баардыгын жаңы жыл менен куттуктайбыз. И пайдаланып айтып кетем сразу: кыргыз элиме дагы салам, мени тааныгандарга, тааныбагандарга баардыгына салам. Тынччылык болсун, жаңы жыл жакшы жылдардан болсун. Мыкты авиакасса. Ох, бизге ушул керек, жакшыраак макташ керек. Авиакасса. Он или она, не знаю, азыр көрөбүз, туугандар. Он, да? Точно? Все. Мыкты авиакасса — Алмаз. У Алмаза сегодня день рождения. Туулган күнүң менен, туулган күнүң менен. Туулган күнүң менен куттуктайбыз. Кана, меймандар, баарыбыз биргеликте куттуктап коелубу? Туулган күнүң менен, туулган күнүң менен! С днем рождения, Алмаз! Алмаз мырза, бүгүн канчага чыктыңыз? 30. 30дан ашкандан кийин айткың келбей калат экен. 30 плюс 9. Мен дагы ошол 30да жүрөм да до сих пор. Адам карыгысы келбейт го. 39, что ли? Да ты чё, браво, ровесники, между прочим. Ден соолук. Точнее, втроем ровесники. 39да рулит. Алмаз, мен эртең Москвага учам, машина менен барбайм да. Тамаша. Эми сөздү биз, туугандар, кийинки ынамга берели, анткени бул жерде таксопарк, өзгөчө таксопарк, таксисттер уюму. В номинации «Таксопарк» СПМ таксисттер уюму. Алысты жакын кылып, айтылган жерге баттак жеткиртип, баарын башын бириктиртип, мына ошондо бизнес жаатында элине кызмат кылган инсандар бар болсун. Жаратканга шүгүрлөр, бүгүн ушундай грамоталар менен сыйланып атабыз. Баардык уюштуруучуларга чоң рахмат айтабыз. Эмоцияларыбыз чексиз, толкунданып турабыз. Баарыңыздарга чоң рахмат. Ушул номинацияга, ушу элдин атындагы номинация, биздин таксопарк СПБ таксисттер уюму, бул элдик таксопарк. Ушул кайрымдуулук, жакшылыктарга катышабыз. Бул кудайдын кудурети менен, элдин жардамы менен жетишкен номинациябыз, бул элдик номинациябыз. Чоң рахмат сиздерге. Жылдын мыкты стоматологиялык борбору. Мен жана айтканмын, тишиңер түшөт деп. Андыктан Ак Дент, Артыков Муратбек. Баракелде. Чоң ыраазычылыгыбызды билдиребиз. Ошондой эле дайым ушул Санкт Петербург шаарында эмгектенип жүргөн биздин мекендештерибизди дайыма ден соолугун, жылмаюусуна өзүбүздүн чоң салымыбызды кошууга, дайыма кызматта болууга кубанычтабыз. Рахмат сиздерге баарыңыздарга. Ал эми ар бир жакшылыкты, ар бир тойлорду, ар бир маалыматты, кабарларды түздөн түз YouTube же болбосо ушундай камерага түшүп чагылдырып, аны элге туура жеткизген мыкты бизде операторлор бар. Операторлор бизде биримдүү, алар Питер, Новосибирск, Екатеринбург, Москва, булардын баардыгы бир чөйрөдө бир жумуш аткарышат. Алар өз ара тандашкан, жыл мыктысын аныкташкан. Демек, лучший мыкты оператор года Абдуганиев Равшанбек, Москва. Ар бир жакшылыкта той болобу, кайыр болот, мен көрүнөт экенмин, официанттар дагы билим кылат экен, а бирок оператор көзгө көрүнбөйт экен. Мына, кол чаап коюңуздар. Ушунча эмгектерибизди сыйлап, баалагандарына жана Тамада Москва Тамада борборуна чоң рахмат айтабыз. Бүт баарыңарга чоң рахмат. Асад Медиа. Мына, сакадай бою сары алтын мырза атайы Оштон учуп келди. Ютубка кирип «Асад Медиа» десеңиздер, мунун иштерин көрөсүздөр. Андыктан мен бул жака кийинки кезекти кийинки наамга бермекчимин. Реста клуб года. О, мага жакты, сразу окудум, жакты. Мен кечээ ошол жерде болдум. Корона. Эми түшүнөсүздөр, туугандар, реста клубда ар кандай болот, ичимдик ичилет, кээде мушташ мушташ болуп кетет, туугандар. Тамаша. Ишиңиздерге ийгилик каалайбыз. Кыргызымдын тамактары мына ошол сиздердин реста клубуңуздарда боло берсин дейм. Мунун баары сен айтмакчы, эмгек, труд и пот. Ошонун артынан ушундай нерсе, сыйлыкка ээлешип атабыз. Эмне болбосун, сиздерге чоң рахмат. Номинация бул шоумен тамада айырмасы ат менен төдөй. Тамада той, тамада бир тапта кетиш керек, а шоумен. И тойду дагы, концерт дагы, ар кандай жерде алып барганга акысы бар. Демек, шоумен болуш кыйын. Мыкты шоумен Каныбек уулу Нурсейит, Москва. Жаш жигит. Бар болуңуз, Нурсейит мырза, ийгилик каалайм. Жаш, менин колумду алмасаң, нормально болсун. Микрофон вообще колдон түшпөйт буюрса. Улайбыз. Мыкты фотограф. Мыкты фотограф. Таалай Орунбаев. Таалай Орунбаев мыкты фотограф наамга ээ болуп отурат, урматтуу мырзалар. Мындан кийин мыкты музыкант, андан кийин консультант года, ресторатор года, мыкты компания, активист чайхана, андан кийин да чыгармалар. Дагы бир номинация, андан кийин ырга кезек беребиз, туугандар. Ыраазычылык билдирем. Абдан толкунданып атам, кубанычтамын. Албетте, бунун артында чоң эмгек бар, калкпаган. Ошо уюштуруучуларга ыраазычылык. Мыкты музыкант. Булар дагы кызматта жүргөн инсандар. Усенов Самахан. Вот. Куттуктайбыз. Чоң рахмат сиздерге. Ийгилик каалайбыз. Анда эмесе, урматтуу меймандар, мен назарыңыздарга чакыруучу мырза. Кыргыз эстрадасы эки жаатка бөлүнөт. Улуу муун, жаш муун. Биз кыялданчук кыргыз шоу дүйнөсүндө өнүксө экен деп. Бирок ушул жигиттер өнүктүргөнгө салым кошкон. Биринчи болуп, билесиздер, Замир мырза «Танец под дождем» менен өзгөчө кыргыз шоу дүйнөсүнөн жаңылык алып келген. Андан кийин жанынан чыккан иниси жебелеп чыгып, туулган жер менен элди дүрбөткөн. Демек, ушул эки инсан бүгүн биздин коногубузда. Чакыруучу инсан темирдей характерге ээ, кыргыз эстрада ырчысы Темир Назаров. Баратып жолдо батабыз ойго, өлкөбүз кантип өнүгөт? Чаң баспай төрдө чапсак деп өргө, санабыз санга бөлүнөт. Эгемен болуп, сыймыкка толуп жашаган жокпуз бекерге. Жалынын кошкун, салымын кошкун, зарылып турган мекенге. Өнүгө бер, өркүндөй бер, мекеним, мен дебей элдер төгүлө бермет. Бейпилдикте өнүгүп мекен, берекебиз байлансын бекен. Ар канча улут алтындай уюп, ай жаркын болсун келечек. Тактайлы күчтү, баштайлы ишти, аракет кылсаң берекет. Биримдүү болсок, билимдүү болсок, жетебиз аруу тилекке. Өзгөчө көркөм өнүксүн өлкөм, Кыргызстан жашап жүрөктө. Өнүгө бер, өркүндөй бер, мекеним, мен дебей элдер төгүлө бермет. Бейпилдикте өнүгүп мекен, берекебиз. Бар болуңуздар, аман болуңуздар, урматтуу туугандар. Кыргызым кайсыл жакта жүрбөсүн, ден соолукта өнүп өсөлү. Кут болсун сыйлыгыңыздар! Мендебей элдер төгүлү берме, бейпилдиктен өнүгүп мекен, берекебиз байлансын бекем. Темир Назаров. Активисттер, мына бүгүнкү уюштуруу тобу, урматтуу Тилек мырза. Кана, келиңиз. Мен сизди чакырам. Бул жерде бизде дагы 10 номинация, 10 намдан кийин сиздер үчүн шоу программа уланмакчы. Финансылык консультант, жылдын мыкты финансылык консультанты Жанболот Кенжеев, ресторатор года Захиджан Сайдахматов. О, Захиджан Сайдахматов, келиңиз. Плов готов. Захиджан ага, мне так интересно с вами познакомиться. Сиз өзүңүз билет алыңыз. Вот. Өзүңүз каерден болосуз? Кыргызстандан. Каерден? Баткенская область. Баткенская область. Үч Коргондон. Үч Коргондон. Улутуңуз? Тажик. Браво. Мына, туугандар. Баткенден болом деп көрдүңөрбү? Ысык сонун аштарды демдеп жүрө бериңиз. Анда эмесе сизге ийгилик каалайбыз. Рахмат чоң баарыбызга. Спасибо вам за это мероприятие. Очень было приятно получить такую награду. Приходите к нам в ресторан «Плов готов». Всегда рады всех видеть. Мыкты компания номинациясына Даткайым. О! Даткайым компаниясы. Рахмат. Өтө шашылыш. Мына ушинтип чыгыш керек, туугандар. Бар болуңуз, ден соолук сизге, урматтуу жакыныбыз. Кудай буюрса дагы, не только Москва, Санкт Петербург, бүткүл Россия мамлекет боюнча кыргыз суусундугун жеткизип берүүгө аракет кылабыз. Кудай буюрса, алдыга чоң чоң пландар бар. Ошо сиздерге рахмат чоң ишеничиңиздерге. Жылдын дагы да болсо өзгөчөлөнгөн активисттерине кезек беребиз. Жылдын өтө аракетчил, эл үчүн эмгектенген активисти Түркбаев Данияр. Түркбаев Данияр. Чоң рахмат. Чайхана, наливай чайханчик чай вместо крепкого вина. Мыкты чайхана. Конечно, халал. Чайхана халал. Бул жакка үч инсанды чакырабыз. Булар чыныгы дагы болсо активисттер. Бирөө Сузак, Жалал Абадтан, бирөө Таластан келген активист, бирөө Токтогулдан. Карагылачы, меймандар, э. Гүлнара Байгазиева, Рая Карыбековна, Адылжанов Сатымкул, Чүйдөн Жылдыз Алапаева, Азизбек Токсонбаев. Кана, келиңиздер. Кетпей турасыздар, кетпей туруңуздар. Туруп турасыздар, баарыңыздарды чакырабыз. Ким келбей калды ошондо? Эжеге, ушундай эл үчүн, бул жердеги биздин мекенештер үчүн ар дайым өзүңүздөрдүн чыныгы салымыңыздарды, жардамыңыздарды аябаганыңыз үчүн ушул элдерибиздерге болгон кол чабуулар бизден болсун. Кол чаап коюңуздар, туугандар. Өзүңүз, эжеке, Кыргызстандын кайеринен болосуз? Чүйдөн. Чүйдөн. Жалал Абад. Жалал Абад. Талас. Талас. Рахмат. Ийгилик сиздерге! Ошо биздин Санкт Петербург уюмунун чоң терең ыраазычылык айтабыз, ушунчалык бизди баалап, ушунчалык сыйлап, грамота берип атканына өтө ыраазыбыз. Мен айтайын дегеним, ушул уюштуруучуларга аябай чоң ыраазычылык билдирем өзүмдүн атынан. Эмне үчүн дегенде, ушул жерде кылып эмгектенип жүргөн эмгегибизди баалап, барктап, ушундай бизди сыйлык менен сыйлап атканына аябай толкунданып атам азыр. Ушундай проекттер көп боло берсин, ушул жерде жүргөн инсандардын баардык ушундай эмгеги бааланып, баркталып, ушундай алкыштарга, ушундай белектерге ээ боло берсин. Ар дайым ушундай конкурстар, мероприятиялар көбөйө берсин. Карагылачы, Питерде ар бир кесиптин ээлери бар экенсиздер. Аллах сизден ыраазы болсун дейт. Рахмат, ден соолук. Мен азыр бул жака ыраазычылык кат берилет экен, меймандар. Ыраазычылык кат кыргыз эстрада ырчысы Замир мырзага. Замир мырза, келиңиз. Мындай эле. Ыраазычылык кат Темир Назаровго. Ыраазычылык кат сценарист Иманкул Шариповго, бүгүнкү сценарийин түзгөн инсан. Ыраазычылык кат тамада болгон жетекчиси Москва Ильяс Токтубаев мырзада. Ильяс Токтубаев. Ыраазычылык кат Кыргызстандагы эң сулуу, эң күчтүү, эң авторитетный, самый такой хороший, адамгерчиликтүү, анан эл өзү айтпай эле кол чапкан Аман Ибраевго да берилет экен. Тамаша, өзүн мактагандан өлгөнчө кач деп коет го, туугандар. Ильяс Кудуретов, Асад Медиа, келиңиздер, белегиңиздерди мына ушул уюштуруу тобунан, диаспоранын атынан алыңыздар. Мына атай сиздер үчүн даярдаган экен. Эмне бар экенин мен билбейм, азыр көрүп айтам. Мага подожди, муну кармап тургула, туугандар, мен приз алтам. Алып атам эмес, бул жерде алып баруучулар бар, сиздин артыңыздан бараткан. Мындай кылыңызчы, Аман Кайбыч, рахмат, музыка, микрофон. Аман Ибраев. Аман Ибраев ыраазычылык кат менен сыйланмакчы. Шоумен, мыктымен, тамадамен, бизнесмен, не вумен. Жанина Хунджановна, Гүлмира Аким кызы, келиңиздер. Чоң салымын кошкон биздин уюштуруучу жана ырчы эжекебиз. Алмаз Абжапаров, демөөрчү. Бүт баарын тейлеп турган АДК Фулан. Аман Ибраев Кайпыч айткандай, операторлар эч качан объективдин алдына түшпөйт, артында жүрүп баарыбызды тарыхта калтыра, замандын тарыхына калтыра турган операторлар дейт. Мега Арген ыраазычылык каты менен сыйланат. Кичинекей жигит, кол чаап коюңуздар. Өзү штативден кичинекей. Ыраазычылык каты менен сыйланат. Жана ошондой эле Кыргызстандан жакында гана Россия жергесине келип, ушундай иш чараларга чоң кызматын көрсөтүп, жардам берип жаткан мыкты клипмейкер Кубатов Нурсултан. Клипмейкер. Мен Аман Ибраев болгонумда жаныма бирөөнү чакырып, сага бирөөгө бердирет элем. Мен прямой берем. Кыргыз дүйнөгө тараган кыргыз. Кыргыз каганаты дегенде баарын түшүнсө болот. Бирок кантсе да кичинекей аз гана эл болгонубуз менен кыргыз деген атты жайылтып жаткан биздин мыкты Спортчу, маданият жана ошондой эле башка тармактардын ээси. Ошолордун катарында маданият боюнча дүйнөгө таанылып жаткан Азия жылдызы, Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисти Гүлжигит Калыков ыраазычылык каты менен сыйланат. Музыканы өчүрүп коелу. Биздин кыргыздын ырчылары эч качан фонограмма ырдаган эмес. Кол чапкандар да фонограмма кол чапкан эмес. Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисти, Азия мега жылдызы Гүлжигит Калыков. Чоң рахмат, саламатсыздарбы, кутмандуу кечиңиздер менен. Мен өзүм ырымды ырдай берейинби минусовкасы менен? Баардыгыңыздарга жакшы маана каалайбыз. Сыйлык ээлерин жана жалпы бүгүнкү иш чарада кыргыздарды бириктирип, бири бирибиз менен жүз көрүшүп жатканыбызга абдан кубанычтамын. Маанайыңыздар жакшы болсо, бир кол чаап коелу. Ыраазычылык билдиребиз бүгүнкүдөй иш чараларды уюштуруп жаткан уюштуруучуларга ыраазычылык. Баардыгыбыз бул дүйнөгө атадан, энеден келет экенбиз. Ушул сүйүктүү ата энелердин урматына, өзгөчө сүйүктүү апаларыбыздын урматына эне жөнүндө баллада аттуу чыгарманы тартуулап коюуга уруксат этсеңиздер. Мен апамды жакшы көрөм, мен апамды сагындым дегендер дагы бир кол чаап койсоңуздар, сонун болот. Рахмат. Тамчыдай денедеги сүтүң менен талпынтып, ак бешикке баккан энем, нуруңа, мээримиңе магдыратка маңдайда менин батпас күнүм менен. Асыл энем, таанайым сенсиң, энем, жыргалым сен, бакытым сен, сүйүктүү менин энем. Түбөлүк түн күзөткөн канатуудай уйкудан чолпон көзүн ачкан энең, алдыңа ажал келип турса дагы, мен үчүн жанды курман кылат энең. Асыл энем, таанайым сенсиң, энем, жыргалым сен, бакытым сен, сүйүктүү менин энем. Шаңданган шола болдум бул жүзүмө, асманда ай нурундай асыл эне, көзүңдүн карегиндей. Убактында эмгегиңди неге терең, асыл элим, далайым, сенсиң элим, чыргалым сен, бакытым сен, сүйүктүү элим, сүйүктүү менин элим. Чоң рахмат, бар болуңуздар. Быйылкы жылы Санкт Петербург шаарында биринчи жолу уюштурулуп жаткан Санкт Петербург 2021 Браво долбоорунун өзгөчө уюштуруучу топ «Достор» продюсердик борбору. Мына ушул долбоорду көтөрүп, бөтөн эл, бөтөн жерде эмгектенип жүргөн мекендештерибиздин эмгектерин текке калтырбастан баалашып, мына ошол мекендештерибизге сыйлык тапшыруу аз эмне өткөрүп жатышат. Ушул агаларыбызга дагы да болсо өзгөчө «Достор» продюсердик борборунун жетекчилеринен, агаларыбыздан, Тилек агабыздан дагы бир жакшы сөздөрдү угалы. Мына ушул берген сыйлыктарыңыздарга жана ошол эле сиздерге көрсөткөн, көмөктөшкөн жакын досторуңуздарга терең ыраазычылыктарыңыздар сиздерден угалы. Келиңиз, ага. Ассалому алейкум, кыргыз элим, биринчиден, жана ушу Ютуб көрүүчүлөр, теле көрүүчүлөр, келген коноктор, биринчиден, баарына ыраазычылык айтам. Мына бизди колдоп келген «Москва тамада» борборуна, командаларга, мына оператор жигит Нурсейит иним, сага чоң рахмат, келип берген элге чоң рахмат, ийгилик. Куш келипсиздер, биздин маданияттуу борборубуз Санкт Петербург шаарына куш келипсиздер. Быйыл кудай буйруп, мынантип «Достор» продюсердик борборунун тушоо кесүү аземинин себеп болуп, эң чоң, эң негизги максатыбыз Санкт Петербург Браво долбоорун Санкт Петербург шаарына алып келип атабыз. Кудай буйруп, ушул артыбызда жүргөн достор, алдыбызда жүргөн сүймөнчүктүү болгон партнерлор, эң башкы болуп өзүбүздүн эле баягыда эле белгилей кетсек, Тилек мырза белгилеп кеткендей, «Москва тамада» борбору жетекчиси Ильяс Токтобаев Турдуматовичке чоң ыраазычылык. Анын командасы, бир гана Ильяс таңдап эмес, бул жерде оператору, тамада, баардык тармактагы команда, эң негизгиси «Ош Азем» борбору, «Асад Продакшн», дагы гана бизден Аман Ибраев, Иманкул Шарипов, дагы деле биздин, мындайча айтканда, местный адамдардан, местный жеке көптөгөн өзүбүздүн демөөрчүлөргө чоң ыраазычылык билдиребиз. Кудай буйруп, ушул кечээ Санкт Петербург мыкты деңгээлде өтүп жатат деп кубанычтабыз. Сиздерге да чоң рахмат.